Кыргыз Өзбек университетинин атынан Торнадо командасы. Урматтуу айымдар жана мырзалар, алдыңыздарда өзгөчө урааны бар. «Главное не победа, а участие» деп жүргөн Торнадо командасы. Алдымыздарда эң эле бети жок команда Торнадо, кандайсыздар? Неге бети жок? Көңүлдүү жигиттер, төрт оюн болду. Ооба. Мына бешинчисиби? Ооба. Биринчи орунду алдыңбы? Жок. Төртүнчү орунду болуп келатасыңбы? Ооба. Биздин бетибиз жок болсун, кимдин бети жок болсун? Кандайсың? Бирок Дастан, мен бир нерсени билдим да. А? Биз көңүлдүү жигиттер долбоорунда эң эле стабильный команда экенбиз. Ой. Эң эле туруктуу команда экенбиз. Ой, неге? Ооба. Мисалы, ар бир оюнда төрт. Алдыга жылбайбыз, аркага жылбайбыз, ордубузда тура беребиз. Дастан, эмне болду? Бүгүн ушу төрттү да албай калат окшойбуз. Неге? Бишкек келген жок, бешти ким алат? Э, болду, жетет. Буюрса, бүгүн алабыз. Ниет. Алабыз эмес. Э, Аперет. Ким? Кадыр ака, аперес дедимби, аперес. Мен билбейм, билеттен түшкөн акчадан аперес, бөйрөгүңүздү сатасызбы, машинеңизди сатасызбы, аперес дедимби, аперес. Мен кубоктон касал болуп ооруйм. Мен Кызыл Кыяда көкүрөгүмдү керип, Торнадо деп жүрүшүм керек. Мен ооруйм, ооруйм, аперес дедимби, аперес. Көркө өлайсызбы, бирөөнү өлтүрөсүзбү, аперес, аперес. Сүйлөшүп койсун. Аперет буюрса. Берет. Эй, балдар, бүгүн биз утабыз. Неге? О, оюндун акырында калыстар бизге эми туруп сүйлөй албайт, бол кое албайт, суроо бере албайт да. Неге? Анткени мен алардын баардыгынын ремендерин уурдап келдим. Ой! Э, мына жалтыр жултур ремен кимдин ремени? А, ал Ильяс Кудуретки, ал женский экен. Артиста. Артиста. Э, мына ремен эмес, жип го, кимдики? Ал Аман Ибраевдики, ременге акчасы жок, жип байлап жүрөт экен. Мына зымчы, зым, зым каяктан? А, бул Эрнис камке. А. Просто Эрнис акама ремен жетпейт экен, ошого эмнерине зым байлап жүрөт. А! Бирок, балдар, А, менде бир сонун айла бар да. Кандай айла бар? Кубокду албасак дагы, Э, жүзүбүз жарык. Э. Кубокту алгандай кетиштин бир жолу бар. Кандай жолу бар? Кадыр ака, Э, кандай? азыр бизге кубокту вручать этет, чемпион болду деп камерага түшөт, сүрөткө түшүп алабыз, кетебиз. Көңүл үчүн. О, көңүл үчүн. Көңүлүбүз көтөрүлөт. Көңүл үчүнбү? А. А, бекерге көңүлдүү жигиттер эмес экен да. О, берет азыр, баштан, Кадыр ака. Көңүлдүү жигиттер күлкү долбоору бешинчи чыгарылыш оюнунун чемпиондору Торнадо командасы. Кубок! Кубок! Ой! Ох! Не ожидали вообще! Ох! Өтө кыйын болду. Ох, кыйналып. Канча мээнет кылдык. Э, бирок бир нерсе окшобой атат. Эмне окшойт атат? Калыстар мактасын. Бир эки ооз мактап. Бирөөсү Эрниске мактап коюң. Энис ака, мактап. Алалдап кетейли эми. Кичине окшошсун. А, Эрниске бир мактап коюң. Кең ака. Туруп. Силер вообще молодецсиңер. А, билебиз, билебиз. Сөз жок, силер Кызыл Кыяда башты бийик көтөрүп жүрүшүңөр. Рахмат, ака. А, просто бизди Болду? көрө албайт да, адамдар көрө албайт. Сиз билгенсиз буну, рахмат. Алдык. Э, мына кубокду алдык, эми бир сүрөткө түшөбүз. Күндө эле алып атып. Күндө эле алып атыппыз, сүрөткө түшөлү. Сүрөткө түшөлү. О, кагылайын, кыргыз элим. Ысык Көл иногда тихо, иногда волна. Когда волна, на берегу тоже чайкалар волна. Жигиттер. Золотая рыбка сказала: «Пустите меня на танцпол. Пьяным подвигаться». Кечиресиңер, жигиттер. Балдар, бул жүрүшүңөр болбойт. Без толк. Ушудан көрө Россияга барып иштесең, уже болуп кеттиңер эле. Мына, мисалы үчүн, сен Инстаграмда тойлорду жакшы бийлейсиң, жарасың. Россияга барып бир труба сатып алган клубтарды да жарасың сен. А сен болсо? Эмне мен болсо? Турчу. Мына турбаны ким алып келип койду бул жерге? Турба мага керек. Элдин баары Россияга кетип атса, мына орус эмне келип алды бияка? Тапа сен. Сен тилемчилик кылсаң жарашат экен. Сеникиндей бет болгондо мен бизнес тургузуп койдум эле уже. Эй, Алмаз, сен көп азыр чыгып алып биздин өзүңдүн чоңдорго акыл үйрөтө бербе. Биз керек болсо Торнадо деген команда, ушундай командабыз, көңүлдүү жигиттер долбоорунун жетекчиси Кадыр агабыз жалынган командабыз. Кандайча? Мына, ок. Торнадо, силерчи? Уткулачы бир ар жолу, жигиттер, Торнадо. Эмне бул, уже пыштыңар. Такшалдыңар. Атыңар бар, лицо кичине бар, жок эмес. Чыгып даң даң айырып таштагылачы, балдар, эй. Таң таң айырып ташташка официалдуу түрдө уруксаты бар. Торнадо! Поехали! Вначале появилась ты. Рахмат. Дагы бир ирет ассалому алейкум, урматтуу достор. Элестетиңиздер, ушундай да болот экен. Адамдын башындагы биттер сүйлөп калса кандай болот? Элестетиңиздер, биттердин разборкасы. Салам алейкум. Алейкум. Келдиңби? Келдим. Мен түшүнбөдүм, кечээ Кадырдын башында эмне кылып жүрөтүңүздөр силер? В смысле, Кадырдын башы биздин территория. Ой, Кадырдын башы биздин территория, Не түшүндүңбү? болду? Балдар, не кылдасыңар? Мына Кадырдын башына өтүп алыптыр мына бит. Урушпагыла, кеттик Икрамдын башына. Икрамдын башында эмне кыласың же, чач жок. О жерде чай ичпейбиз. Э? Лыжа учабыз. А, лыжа. Урматтуу достор, ушундай да болот экен. Р тамгасына тили келбей, р тамгасыны л деп айткан бала көчөдө. Досум, кандай? Жакшы, өзүң кандай? Каяктан келатасың? Базардан. Базардан. А, базарданбы? А, базардан. А, базарда не кылдың? Өлүк апардым эле. Өлүк дейм. Не кылдың өлүктү апарып? Саттым. Сен жакшы элесиңби? 10 кап өлүк апардым эле, сатылып кетти. Ким алды өлүктү? Адамдар. Адамдар өлүк алат экен, э? Өлүктү жейт, дос. Кантип жейт экен? Өлүктү шүмүп жейт. Бул сөзүңүн башка бирөө укпасын, э. Өлүк как деп атам. А, өрүк как дебейсиң. Өлүк как, өлүк как. Эми каяка кетасың? Распродажага. А, распродажага. Менин иштерим жаман көп эле. Давай, брат. Давай, брат, мага чалып койчу. Тик-тик-тик-тик, так, так, бьется сердце так. Урматтуу достор, оюндан айта кетсек, бүгүн мага апамдын укасы тагам, тагамдын аялы жеңем, жеңемин бир тууган кайнэжесинин күйөөсү менин атам бүгүн мага мындай деди: «Балам, эгерде бүгүн утсаңар, кой союп берем, козу кирил жейсиңер», — деди. Ал эми утпай калсаңар, ошол кочкордун Болду, болду. Мына кылайлы, жигиттер, кыргыз элибиздин канына сиңген эски ырлардан кыскача ырдап туруп жыйынтыктайлы. Кеттик. Жүргүлө, кеттик. Рахмат. Торнадо командасы, би боюнча жардам берген Авиатор командасы болду. Торнадо командасы ыраазычылыгын Дастан костюмубузга жана ошондой эле ата энелерибизге жана көрөрмандарга ыраазычылык билдиребиз дейт. Ал эми биз болсо мыкты сулуулук студиясы Бурул Хейрге ыраазычылык билдиребиз.